Алейкум, байке, кандайсыз, жакшыбы? Жакшы, жакшы. Байке, үйдү канча деп атасыңар? Бул эми учкунду биз деле убагында албайт элек, өспөйт бул жердечи эле. Азыр чынын айтканда, өтө өсүп келатат. Өйдө жагында Ош базар жанында, ылдый жагында Аэропорт. Аэропорт, мына биринчи линия көрүнүп турат, э. Канча деп атасыз эми үйдү? Жаңы салыпсыз, э? Жаңы салып. Тойду берип туруп эле кириш керек. Ооба да. Под ключ. Канча деп атасыңар муну? 85 деп атабыз. 85? Ооба. Байке, жаңы жылга карата биздин кардарларыбыз үчүн ушу базар жок, биз прямой сизге чалат элдерчи, биз реклама кылып беребиз. Ушу жаңы жылга карата 69га бериңиз, ооба. Дагы сүйлөшөсүздөр анан элдер менен. Макул. Э? Карачы, щедрый байке экен, э. 69га, достор, мына жаңы үй алам деп жүрсөңүздөр, силер үчүн сүйлөшүп койдук. 69га келип туруп алып кетсеңер болот, шытыр, э? Силердин Болду. атыңардан чалган. Документ даяр. Документ бүт жагы даяр. Тек Базар жок, Элдияр Доллар каналы катталып туруп, байкеге көргөзөсүңөр, 69га берет. Сүйлөштүк. Сону. Сатылып аткан үйгө баруу үчүн шлагбаум тараптан аэропорт тарапты көздөй келе жатып, сол тарапты көздөй Учкун 2де жайгашкан. Бул жакта автобустар, ошол эле маршруткалар шаарды көздөй каттап турат. Достор, көчөлөр абдан кенен, тегереки ушундай евро дарбаза менен чекчейтилип коюлган, евро забор. Анда эмес, азыр ичин көрсөтөлү. Так, 4 сотук коро ушундай, көрдүңөр, стяжкаланган. Сонун автоунаңыздарды токтотосуңар, жашылдандыруу бассейнге мына ушул жерге топурак төгүп, түздөп, майдалап койгон. Мына бул жеринен болсо сырткы ажааткана, ажааткана кыргыздар баалап келген таза мындай лай кирпичтен салынган, анан сырты, ичи болсо саман менен шыбалыптыр. Өтө жылуу болот мындай, өзүңөр билесиңер. Жайкысын болсо серүүн болот. 70 квадрат метр болгон жаңы салынган үй, крышасы дагы өтө сонун коюлуптур. Участок 4 сотук, дагы очок гана саласыңарбы, өзүңөргө хозпостройка кылам десеңиздер, ушу салафан илинип турганга чейин, туалетке чейин болуп калат аркы кошунанын. Анда эмесе азыр үйдүн ичин көрсөтөлү. Мына, достор, полный жаңы эшик, сапаттуу. Киргенде мына кире бериш, потолоктор бийик экен, 3 метр болуп, акыркы заман талабына ылайык. Достор, оң тарапка өтө турган болсок, бул жерде кухня жайгашкан. Мына сантехникасы кирген, бияктан суусу келген, терезелер пластиковый. Сол тарапка өтө турган болсок, мына бул жерде спальный жайгашкан. Ошондой эле түз келсек, мына уже бул жакта душ, суу кирген, бүт даярдап койгон, чекчейтип аристон коюлган. Анан ошондой эле, албетте, биздин жаңы үйгө конок чакыра турган болсоңуздар, мына өйдө жагында кыргыздын түндүктөрү коюлуптур, конок бөлмөсү, зал. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0707 02 85 15 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок, Элдияр Доллар каналдарына катталып, достор, бюджети 70 000 долларга чейин үй издеп жүргөн достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.